Тоннелде туруп, азыр жылып баратабыз. Жакшы, баары. Кудай бак жол берсин, аман эсен барып, аман эсен келели. Тиги жакта бизди күтүп аткандар чыдамсыздык менен. Жакшынакай жетип алалы. Кара, бурул. Кымбаттуу курсташтар, аман эсен келатасыңарбы? Баары жакшы, ойдогудай. Кудай аман эсен көздөгөн жерибизге аман эсен жетип алалы. Жакшынакай барып, аман эсен жаркырап жайнап, кайра эли журтубузга келели. Баары жакшы болсун, баарыңарды жакшы көрөм. Кана, күйөө балдарыбыздан да бирөө отурат жерде. Сиз да оюңузду айтып койсоңуз, аты жөнүңүздү тааныштырып, кимдин, кайсы күйөө балабыз болду экен? Жүрүп атышпайбы? Мен Намото Бурулкандын жолдошу болом. Өзүм Таластанмын. Мынакей, былтыр дагы алгачта Ислам менен, ошол тобубуз менен аман эсен барып, аман эсен келгенбиз. Баары жакшы. Мына, Кудай насип этип, быйыл мына түштүккө, Аксы жергесине кетип баратабыз. Силерге кааларым жакшылык, ушундай ынтымак. Былтыр абдан сонун болгон, быйыл андан да сонун болот. Рахмат, айтканыңыз Ай, келсин. Могу жер жабыш керекпи? Жабыш керек, жабыш керек. Асты жапкыла, люкту жапкыла. Бүгүн кандай гана ырахаттуу Ырдайсың. күндөн эртеңки биз салтанаттуу кошулуп, комуз менен ырдап жатсам, сен мага куу болуп, миң канаттуу, миң канаттуу, сен мага куу болуп, миң канаттуу, миң канаттуу. Караңгы болуп калып турбайбы? Ооба, дегендей, бүгүндөн эртеңки күбүз салтанаттуу болуп, аман эсен барып келели. Жаттап алдым, үнүңдү жүрөгүмө сактап калдым. Ушул үн ушундай бир жакшы берген жараткан кудуретке таңыркандым, таңыркандым, жараткан кудуретке таңыркадым, таңыркадым. А бул кайсы студенттер болду экен? КГУ филфак деп эле, 1981-86. Бүтүрүүчүлөр. Ой, азаматтар, жакшы студенттер экен. Эми качпагыла сабактан. Буюрса, качпаганга аракет кылабыз, дипломдун алдында турабыз, алып алып, аман эсен кетели. Мен күткөн ханзадам, сени көрсөм кубанам, жашоомо көрк берген бакытым сен. Сен менин ачык асманым, сен менин алтын таңым, солбас беш гүлүмдөй. Курсташтар, мына абдан толкунданып, көптөн күткөн жолугушуубуз, мына бүгүн жолугушуп турабыз. Толкундануу менен кубанычта, бири бирибизди абдан сагынып калган экенбиз. Ошо жолугушуубуз абдан жакшы өтсүн. Ден соолук каалайм баарыңыздарга, баарыңарды жакшы көрөм, бири бирибизди жакшы көрөбүз. Силердин ушу мейман болуп түшүккө келгениңер абдан бизди сүйүндүрөт. Жакшы эс алып кетели, кыздар, жигиттер. Менен. Тилдүү шириним, сөзүң мени жибитет. Көптөн бери көрүшө элек курсташтарыбыз менен жолугушуп атабыз. Студентчилик турмуштан тапкан тагдырлаш группалаштарым, курсташтарым, бүгүнкү жолугушуубуз аябай көңүлдүү өттүн. Биз силерди аябай сагындык, баарыңарды жакшы көрөмүн. Рахмат. Сиз да өзүңүздү тааныштырып, анан сүйлөп койбойсузбу? Мен Элмиранын күйөөсү болом. Аксы жерге ушу курсташтарын коноктогонго чакырып, өзүбүз курсант болуп, сүйүнүп, кубанычыбыз батпай жатат. Баардыгын жакшы көрөм курсташтарды. Рахмат сизге. Күйөө балдарыбыздын бири экенсиз, кечиресиздер, өзүңүздү тааныштырып сүйлөп койбойсузбу? Менин атым Мамыт. Тилектин жолдошу болом. Бүгүнкү жолугушуулар жакшы болсун, тынч эсен аман барып, жакшы эс алып кайтайлы. Баарыбызга тынччылык, аманчылык каалайм, аман болуңуздар. Анарбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Кана, оюңузду айтып койсоңуз, ушул күнү көптөн күткөн күндөрдүн бири болсо керек, өзүңүздү тааныштырып туруп, анан сөз кылып койсоңуз. Бири ошого жетине албай тургандагы жерибиз. Ошо жолугушуубуз кут болуп, аман эсен түштүк жергесинде барып, мейман болуп, аман эсен кайтып келели. Жолугушуулар көп көп болсун. Мына ушунча куракка келип калдыңыздар, эми студент күздөр дагы эле эстеп турасыздарбы студенттик куракты? Обязательно түшкө кирет, түшкө кирет. Баары бир деле канча эметсе деле болбой, түшкө кирет экен. Ошол күндөрдү эстеш үчүн барып да каласыздарбы ошол орундуктарга? Элестетебиз да. Ал кезде жанагы окуудан кийин дагы болчу эмес беле, окуудан кийин дагы иштей турган. Барчу жерлерге, жанагы Сары Челек, Бачаты, Батыш Ата, ушул жерлерге аксыда эле барып жүргөм. Жана биринчи курс бүткөндө кайсы оозеки чыгармасы боюнча чогулуп, ошондо барып. Практикада, э? Практикада. Эжем, жездем ошол жакта жашачу, кудалар. Ошондо бир үч төрт жолу барып баш аягы. Мына азыр дагы ошо канча, бир 15 жыл болуп өтүп кетиптир бара элегиме. Азыр ошо толкунданып кетип баратам. Улуулар айтсын, улуулар, эркектер айтсын, эркектер. Амин, Аллахым жаныбыз жүзүбүздү жаткырсын, сак саламатта ойноп күлүп, акты жергесине чакырган конок меймандар аман эсен сак саламатта ойноп күлүп, жүзү жарык, эки дүйнө бактылуу, жакшы болсун. Эсен аман барып келелик. Бар бололу, аман бололу. Сагын, сен дагы бир созулган биздин бир сүйүктүү кыздардын бири эле, биздин курсташыбызсың дейт. Анан сиз эмне деп оюңузду айткан турасыз ушул учурда? Биз илгери, мындан 37 жыл мурда университетти бүткөнбүз, улуттук университетти. 37, 42 жыл мурун биринчи курска киргенбиз. Ушул жерде курсташыбыз болуп, студенттик романтикалуу күндөрдү бирге өткөргөнбүз. Бүгүн да мына кымбат жолугушуу болуп атат. Мындан 4 жыл мурда да 33 жылдыкта жолугушуп, аябай жакшы таасир калтырган бизге ошол жолугушуу. Аябай кубанып, сүйүнүп тосуп алганбыз. Жылда ошондон бери салт кылып алдык, жылда жолугуп, курсташтар ушинтип сонун кымбат күндү өткөрүп атабыз. Мына бүгүн түштүк жергесине келатабыз. Жалал Абаддык, оштук, баткендик кыздарыбыз, андижандык кыздарыбыз, балдарыбыз чакырып, сыйын көрсөткөнү атат. Абдан кубанычтабыз. Азыр төө ашуудабыз. Аябай жаратылышы кооз жер экен, абасы сонун экен. Баарыңыздарга көңүлдүү жолугушуу, эс алуу каалайм. Мурунку деп айтып, 80-жылдарды айтканда. Ушул күндүн башталышы кандай болуп атат, Нурлан? Эми мындай, урматтуу курсташтар, жерде тургандардын баары 1981-жылы Кыргыз СССРдин 50 жылдык атындагы Кыргыз мамлекеттик университетине киргенбиз, кыргыз филологиясы жана журналистика факультетине. Аны 86-жылы бүттүк. Ортодон бизге кошулуп бүткөндөр да болду. Анан биздин курсташтарыбыз баягы турмуш шартка байланыштуу кечирээк бүткөндөр да болду, кеп анда эмес. Бирок биз ошол салтыбызды унутпайбыз, жолугабыз. Бул төртүнчү жолугубуз. Эки жолу Бишкек шаарында жолуктук. 19-жылы ошол пандемиянын алдында жолуктук экинчи жолу. Анан ошол жерде кеп болгон. Эми Бишкекте эле жолукпай, ушул Ошко барсак, Нарынга барсак, көлгө барсак, Чүйдүн башка жерлерин көрсөк дегенбиз. Анан былтыр Кудайдын буйругу экен, Нарынга бардык. Айрым жолдоштор, курсташтар баягы ар кандай шарт менен барган жок, бирок бүгүн Ошко, Жалал Абадка, Ошко так айтканда бараткан курсташтардын саны көп. Эми ал жерде көпчүлүгү күйөө балдар отурушат. Ошол баратабыз. Азыр Жалал Абадта биздин курсташтар Базар-Коргондон, Сузактан, Оштон, Кара Кулжадан, Баткенден бери келип, ошол жерде күтүп атышат. Ошол биз 2 күндүк эс алуу: бир күнү Падыша атага барабыз, анан экинчи күнү Сары Челекке барабыз. 2 күндүк сапарыбыз, 2 күндүк, 2 күн конобуз, анан келебиз. Анан буюрса, эмки жылы демилгени биздин бул чүйлүктөр, чүйлүк курсташтарыбыз алган ачат Чүй менен көл биригип, анткени алыс эле, көлдөн алыс эле. Буюрса, анан аларга да жардам беребиз. Ушул жакшы болсун. Анан чүйлүктөр кайра эле эми нарындыктарга берип коет. Анан былтыр Соң көлдү көрбөй калды, жанагы агылдын тукуму тартылган босогону көрбөй калды. Анан былтыр бир аз кемчиликтер болду, баягы жаңы үй алыс жерге барганда болот да. Анан мына азыр буюрса, быйыл жакшы жакшы уюштуруп, жакшы баратабыз. Анан эмдиги жылы мындан жакшы болот деп ойлойбуз, соңунду жылы андан жакшы болот деп ойлойбуз. Анан кээ бир курсташтар 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык көрүп, антип берсең, арадан өмүр өтө берет экен. Арабыздан ошол бизден өтүп кеткен жолдоштор болду. Ошолордун жаткан жери жайлуу болсун, топурактары торко болсун. Ошолор болсо, ошолорду кошо ала келет элек, айла жок. Кээ бир жолдошторубуз ушул ооруп келбей калды. Мына аман жүргөндөрбүз, келип атабыз. Могу жерде бир эки аксак жүрөт, аларга көңүл бурбагыла, мен аксабайын. Анан ошол аман эсен жетели, аман эсен баралы ошол. Анан эмдиги жылы дагы жакшы болду. Баягы келбей калган жолдошторду табалы, көлдүк таластыктар бар эле, ошолорду чакыралы. Ал жери кенен да, кыргыздын жери кенен, кыргыздын пейили да кенен. Улам кийинкиси жакшы боло берсин. Мына могу төө ашыда отурабыз. Эми эмне деген жер, 3600 метр жер бийикте турабыз. Былтыркыдай эчтеке жок. Тешкен тоо жабылып калыптыр, ичинде асфальт аткан экен, ремонт кылып 2,5 саатка. Анан ушул жерден азыр түшөдүк. Болбосо Ала Белден бизде бул жерде биздин түштүк курсташтарыбыз, күйөө балдарыбыз Ала Белден ошол жерде, Жалал Абадта турган жерден кылалы деди эле. Бул жерде 2 саат турганда курсак ачып кетет экен, ошол жерден баштадык. Менде абдан сонун сезим болуп атат, абдан сонун кыялдануу болуп атат. Ушул 3 күндүк жолугушуубуз аябай жемиштүү, аябай сагынычыбызды жазып, аябай жакшы өтөт деген ойдо кетип атам. Буюрса, жакшы тосуп алабыз, жакшы маанай каалайм баардык курсташтарга. Ушул 3 күндү мындай жараткан жакшы күч кубатты берип, энергияны берип, жакшы кайра кайтып Ушу мындан 37 жыл мурда студент кезде баягы балалык сезим, ушунчалык бир жаштыктын күлгүн курагы мезгил эмес беле. Анан биз суктанчубуз да: «Эй, Тилектин сүйлөшкөн баласы бар экен, алыс жакта экен, көрөлү, көрөлү, кана, кана», — деп баягы ушунчалык бир жаштык курак болот го. Ооба. Анан баягы уландар, кыздар Москвадан келет экен, кана деп терезеден көрүп, бирок жакын жанына бара албай, ушундай. Бир биздин курдаштарың бар эмес беле бизде, курбулар дегендей. Анан ошондо мындай биз сүйүнүп атканыбыз, айрымдары ошо тилектери орундалып, турмуш куруп кетишти, айрымдары баягы маңдайга жазган ошо экен, башка жолго түштү дегендей. Анан биз ошо силердин сүйүнүп атабыз, ошол тилеги орундалып, Тилектин тилеги орундалып, ошо сүйүшкөндөр табышып, мына балалуу неберелүү болуп дегендей жакшы учур болуп атат. Бул да биздин кубаныч. Анан сиз кандай дейсиз, ошол Москвадан келип, ушул кызды кандай кылып жүрөгүн багындырып алдыңыз, биздин курбубузду? Ошол учурда эле келгенде эле ошо балдарымды таалайлары тосуп алышат болчу. Анан жанагы вахтердин аркасынан айнектен тартып алган күндөр болгон. Киргизбей коет да вахтерша кээде. Студенттик күндөр. Экинчи кабат болсо керек эле жатакана. Экинчи кабат. Комнатасы. Терезеден. Терезеден. Жаштык аябай жакшы күндөр. Ошолор. Таратканга мен, Аллага шүгүр, ушу биз бала чак мен 40 жыл жашадым. 40 жыл, э? 40-жыл кетти. Ай, жакшы. 40 жыл, кааласа, 40 жыл өмүр сүрдүм. Сиз кайсы кесиптесиз ошо? Мен өзүм айыл чарбасынын зоотехниги. Москвадан ушул аттестатты алып келдиңизби? Ушул аттестатты алганмын. Анан биз Союз мезгилине чейин иштеди, анан бизнеске чыкты. Жакшы, бирок жакшы. Былтыр, 2019-жылы Арашанга чейин барып, ушу группалаштар менен чогуу барып ойноп келдик. Жакшы, аябай жакшы. Мага жагат. Жакшы, ийгилик болсун. Дайым ушундай ынтымакта боло бериңиздер. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Күйөө балдарга оорчулук келтирбейт бекен мындай иш чараларды? Сиздерге мындай көп тапшырма беришкен жокпу? Ошол эменин берген тапшырмасын аткарыш биз үчүн бир ийгилик да. Сыймык. Сыймык, наоборот, ушундай аралашып жакшы. Эмне дейбиз, аманчылык болсун, эл журтубузда тынччылык болсун. Курсташтар ушундай эле жакшы күндөрдө, жакшы сааттарда ушундай жакшы жерлерде жолугушуп жүрө берейик. Курсташтар өзгөрүптүрбү, кандай дейсиз азыр же баягыдай эле бекен? Баягы эле жапжаш кезинде эле болуп атышат эле. Өзгөрбөй турбайбы. Көрсөчү, балабыз чоңойбогондой бар деп өзгөрбөйт экен курсташтар. Студенттик кезге баргандай болуп атасызбы? Буюрса да, сөзүм ошого баргандай, баары элестер ошол эле боюнча. Өзүңүз жөнүндө кичине айтсаңыз, каякта иштедиңиз, канча балалуусуз дегендей. Мен Токтогул мектебинде иштейм, Нарын шаарында. Иштегениме 37 жыл болду. Эки кызым бар, турмушка чыккан, неберелер бар. Жакшы баары, Кудайга шүгүр. Биздин да сүйүнгөнүбүз, таланттуу кызыңыз бар экен, э? Буюрса, ырдаган талант. Ырдайт, комуз чертет. Пианино ойнойт, саксофон ойнойт. Консерваторияны бүткөн. Жакшы. Гүлжан, сен? Кымбаттуу курсташтар, бүгүн баарыбыз үчүн мына жакшы күн болуп атат. Толкунданып баарыбыз көрүшүп эле, канча жылдан бери, 35-40 жылдан бери көрүшпөгөн курсташтар менен дагы ушул бүгүнү Кудайым насип эткен экен, көрүшүп атабыз. Ушул күнүбүз баарыбызга кут болсун, аябай жакшы күн болуп атат. Анан курсташтар мындан ары дагы аманчылыкта, эсенчиликте, арабыз бөксөрбөй, жыл сайын ушундай жолугушууларды өткөрүп туралы. Ден соолук болсун баарыбызга, аманчылык болсун. Жолугушуубуз дагы бир жолу кут болсун. Рахмат, Жылдыз. Көргөн да бар, көрбөгөн да бар. Ушул күндү көргөнүбүзгө баарыбызга шүгүр дейли. Ушул күнүбүздү Кудай кут кылсын. Жакшы барып, жакшы келели, Кудай жол берсин. Эмне максаттарды астыбызга коюп кетип барсак, ошонун баары орундалсын. Бала чакабыз менен, үй бүлөбүз менен аман бололу. Үйдөн башталган сапарыбыз үйдөн бүтсүн. Дайыма жакшылыктарды, ушинтип курсташтар эсен аман жолугушуп жүрө берели. Баарыбызга чоң рахмат ушинтип келгенибиз үчүн. Анан курсташтар айтып атат, Жылдыздын бир суналган чачы эле көз алдыбызда калыптыр деп. Ушундай узун чачы өстүргөн кыздардан барбы? Суналган чач деген илгери болгон да, азыр деле меники суналат, кое берип коеюнбу. Суналган кыздарымкы меникин тартканбы. Жакшы. Чачтары нормальный. Меники деле ишкерип турган го. Келеме, Ырыс. Рысалиева Гүлдар Рысалиева. Кымбаттуу курсташтарым, сүйүктүүлөрүм, канча жылдан бери, ушул институт бүткөндөн бери көрүшө элекмин. Университет. Биринчи жолу көрүшүп атам. Баарыңар менен сыймыктанам. Баарыңар татынакай, баарыңар сулуу экенсиңер. Эски көз дегендей, көздөрүңөр жайнайт, жылмаят. Иши кылса, кубанычтамын. Баарыңарга Кудай ден соолук берсин, калкка тынччылык берсин. Калк ичинде бололу, эл менен бололу, бар бололу, өсө берели, өнө берели. Эмне демекчимин, мындай жолугушуулар көп болсун, арабыз дагы толукталып, келбегендер дагы кошулуп дегендей, кубанычтар ушинтип буркулдап, мындай фонтандай атылып турсун. Баарыңарды жакшы көрөм. Анан, Гүлнара, сени мындай деп айтып атышат курсташтарчы: Рысалиева Гүлнара куудулдук кесипти да өздөштүргөн окшойт деп. Өздөштүрбөй эле, жаратылышынан, ата энемден түшкөн эле ошондой болуп калган. Байкабай жүрдүңөр да. Колдо бар алтын, баркы жок деп. Өзүңөрдөн баалай билишиңер керек. Мына баалабай атып, эми тилтейген киши болгондо, сакалчан болгондо, ак буурул болгондо баалай баштапсыңар. Еще не поздно. Анда алдыда талантыңды көрсөтөбүз, буюрса, э? Бул жүргөн жерде скучно болбойт. Сайрап боло беребиз, Кудай ден соолук берсе, бар бололучу. Главное, заманга жараша бай бололу. Рахмат. Эми мына Айнура болсо, ошол биздин курсташтарды табыштырып, балким ушул күн болот беле, болбойт беле, чогулат белек, жок белек, анан арасынан баягы мен болбосом ким чыгат дегендей, баарыбызды телефонубузду таап чогулткан. Ушул айыбыбыз, курсташыбыз Айнура Алмезовага рахмат айтып, бир сөз берелиби? Сөз берип коюш керек, мындай кыздар боло бербейт да. Мен баарыңарды жакшы көрөм, баарыңарды сүйөм, баарыңар мен үчүн баалуусуңар. Баарыңар, каждый мындай изюминка, сонун жерлериңер бар да. Ошон үчүн сүйөм баарыңарды, ошон үчүн чогулттум баарыңарды. Чогулуп, ажырашпай эле жолугушуп, Кечээ мурда жакшылыктарды жөө берели, мен ошону каалайм. Атыр, сага вообще рахмат. Анда ушунча жылдан бери жүрөктө жашайт экенбиз да, э? Ооба, чын эле. Сизге рахмат. Сара Жончуюнун Айжаны кетедин го айланы. Айжанын сөзүн угабыз. Эмне дейин, курсташтарды көргөнүмө аябай кубанычтамын. Канча сагынып жүрдүм, көрсөм, жолуксам деп. Мына Кудайым насип кылып, ушул күндү буйруптур. Мына сонун күндөр алдыда, мына жаңы баратабыз, келатабыз чогуу, абдан кубанычта болуп, сагынычыбыз тарабай, дагы ырдап күлүп, жайнап жашнакай келатабыз. Ушунубуз улана берсин, арабыз толуктала берсин дагы, кемибей. Айжан, дагы бир суроо да. Анан мындай чет өлкөдө да болуп калбадыңбы? Анан Кыргызстандын менен чет өлкөнүн айырмасы байкалабы? Байкалат. Өз жериң баалуу, сагынасың, эчтеме жетпейт. Энедей эле Кыргызстан. А канча кооз, алар жетишкен деген менен, э? Ооба, аябай жакшы жерлери бар, бирок баары бир Улгайып калган аял экен да, анан кийин жашча жемиш жесең да, тамак жесең да, биздикине жакындабайт. Алар супсак, жасалма, пластмассовый бир алма, бирдемени жеп аткансыйсың, ошонун да даамы жок. Биздикине эчтеке жетпейт, биздики баары буркурап турат, естественный, ошо менен сыймыктуу. Бүгүн ушул биз үчүн бүгүн бир улуу майрам, улуу күн болуп атат. Ушул Русландын төрт тууганынан, жети тууганынан келип, ушул жерде жолугуп, түштүк жергесин көрсөтүп, сапаратты төө ашууда Кыргызстандын эң бийик чокусунда турабыз. Баарыбыз түгөл сапарыңар байсалдуу болсун, ден соолугуңар чың болсун, курсташтар, аман болгула, жакшы барып, жакшы келгиле. Рахмат. Сиз эми өзүңүз жөнүндө кичине, кайсы жылы бүттүңүз эле, кайсыны бүттүңүз, кимдин курсташысыз, айтып койбойсузбу? 1986-жылы Кыргыз улуттук университетин бүткөнмүн, сиздер менен бүткөнмүн. Кайсы кесипти аркаладыңыз, канча жыл иштедиңиз? Азыр өмүр бою ошо бүткөндөн баштап кыргыз тили жана адабият сабагынан мугалим болом. Учурда Бишкектеги 69-орто мектепте, гимназияда кыргыз тили адабиятынан сабак берем. Бүгүн маанай жакшыбы, кандай болуп атат? Бүгүн абдан жакшы, курстан жакшы болуп көргөндөй. Сөз берем деп коюп, жоңалып алсаң, сөз берем, бербейм деп койсуң. Мен да түбөйбөй деген. Чыныгы жүздөр менен, чыры жок сөздөр менен, жаркырап күлүп турган жайнаган көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап бекем кысып, кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Ден соолукту мына. Тынччылык болсун, молчулук болсун, анан ушундай жолугушуулар көп болсун. Кыскача эле да, сиздердей болсо чырасып жүрөм экен. Негизи эле ошо да. Деген да жакшы. Батырдын культурашасың аракта. Сен культурашаң. Ошону сүйлөп аткансың. Анан кийин отурам мен. А, биякта сыртап. Алыстан бизге атайын таштап кеткен эжемдин бүгүн болсун, ден соолук чың болсун, бүт туугандарыбыздын ден соолугу аманчылыкта жүрсүн, дасторкон сайын ушундай жакшылыктарга жайыла берсин. Уулуңуздун урматын, кызыңыздын кызматын көрүңүз. Курсташтар болсо дайыма адашпай ушундай жолдор болуп жолуктар, ден соолук, өмүрүңүз узун болсун, үй бүлөңүз бакыттуу болсун да. Ушундай жолугушууларды. Рахмат. Турмушта жакшылык себеп болуп жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Жөн эле отурушуңар эле мындай да эми тиричиликте. Ооба да. Өзүңөрдүн башыңарды бириктирип отурганыңар прелесть деп коет. Ошонуңар куттуу болсун, жакшылыктын үстүндө. Кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап экен кысып, бактуу билек менен. Жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Рахмат, мен да 40 жыл биздер күйөө болду. Биз эмне деп коебуз, силер күйөө болду. Жок, биз жара 40 жыл Динара, сен да калбай келе бер, сен дагы. Сен да өзүң эле даярданып келе бер, сен дагы. Нурлан эне. Рахмат айткан берсин. Мен 1-2 эле минут чыгып койчу, Дамира эле. Динара, Динара. Динарочка, рахмат. Тиги. Рахмат, хозяева всего этого путешествия деген. Майын деген. Болгула. Ошко келдим да. Аман эсен тургула. Баягы командировкага кетип калды Ошко. Биз деген көлгө кетип баратканбыз да. Анан көрүп жатат, ай, кандай эмне келдим эле, а каяктын гостиница. А мен гостиницада биз турсак эле, сен кандай эме? Деп эле анан ключту бердим, мен барып. Ай, мына ключ, биз Бишкектебиз, каалаган жерде жашай беребиз. Кошуналарга таштап койду. Деп анан кийин сен кандай гостиницада жашасаң болот эми, ушу биз Ошко турсак да. Келгенине рахмат, айды. Эми биз өзү негизи мындай бир туугандай ынтымакпыз. Деги эле бизде окуп жүргөндө бир конфликт болуп, бир жарыбыз эми мындай эмесе, Айнурка болгон эмес. А кандайсы биз мындай кандайсы бизде бири бирибиз мындай деген жок эле да. Кандайсың, кандайсың, ичпей сүйлөп сүйлөп, анан тиги ушак деле жок, сөз деле жок, ушундай окудук да, и ушундай эле кетип атабыз. Ушундай эле жакшы. Анан кыздар ошол кандай бир турмушка жеңе менен сүйлөшүп жүргөн эле одна минут экен да. Экөөбүз сүйлөшүп жүрүп эле, жигиттер канчасы менен сүйлөшөт, анан сүйлөшүп Мен ойлоп турмун, 60та окуп, ошо. Жеңил эле да, баягы Төрөгөн Гүлбарш Балбаев, француз мына жакшынакай үйдө, бактылуу эне, ушундай үй жайды түзүп, байкенин таап келгенин аял киши ортосуна коюш керек да. Андай дасторкон күтүп тосуп атасыз, жеңе, сизге да рахмат. Тең ары тең карыңыздар, бай байбиче болуңуздар. Урматтуу курсташ кыздары, достор, курбулар, курсташтарым, баардыгыңар татынакайсыңар, баарыңар сулуусуңар. Сагынып, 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 мына бүгүн жүздөр көрүшүп отурабыз. Ошо өмүрүңүз узун болсун, дайыма ушундай жолугушуудан бизди айырбасын эч ким. Мен Артыкова Мастура Ахмедовна, 1981-86-жылы ушул алтындай болгон курсташтарым менен 5 жыл бирге окугам. Алар менен өтө сыймыктанам. Бүгүн биз ушул курсташтарыбызды тосуп, түштүк жергесинде сыйлап отурабыз. Келгениңерге чоң рахмат. 5 жылдын ичинде биз аябай жакшынакай, татынакай, эсте каларлык күндөрдү көп өткөрдүк. Биз ушундай шайыр балдарыбыз, кыздарыбыз бар болчу. Ошолордон бири мына алдыңарда отурат, Жибек сулуу. Жибек Кадыркулова. Жибек Кадыркулова. Ушунчалык биз Жибек келгенде биздин группа ушундай күлкүгө, шаңга бай болот болчу. Ушундай сонун жаш агайларды да сөзгө салып, тартып, аларды да, серьезный болгон аял агайларыбызды да сөзгө тартып, ушундай күлдүрүп, бизге бакыт тартуулайт эле. Ошондой жакшынакай күндөрдү көп өткөрдүк. Баардыгыңарга рахмат, тынч болгула. Жакшы болсун ушундай. Рызкыңыздар көп болсун, сиздерге чоң рахмат. Терең ыраазычылык билдиребиз. Анан чоң сөз менен айтканга болбойт. Аябай ыраазыбыз сиздерге. Ушул күндөрдү кут кылсын, дайыма жолугушуп жүрө берели. Жылыга салт кылып алып жолугушуп туралы. Ушунча киши тосуп. Ошол күндөргө жеткизгениге шүгүр. Дайым тынч болоюн. Бир акындын бир ыры бар экен, тилекте аябай ыр жасат эле. Кечээ ырын угайлык деп отуруп. Өчүрүп жетпеди да. Анда бүгүн айтат да. Бир акындын ырын окуп калдым эле. Кий кийимден жакшысын, тамактардын таттуусун, такыр албай жүрөктү бул турмуштун ачуусун. Көйгөйлөрүң көптө деп көөдөн үмен сыгылба, көп ичиде жалгызсың, көтөр башты, жыгылба. Балам, балам деп жүрүп жамандыктан торуйсуң, күнү келип ал балаң бир силкенди сурайсың. Балам, балам деп жүрүп жеген наның катасың, бар оокатың жедирип өзүң ачка жатасың. Субханаллах деп айтып, жаратканга шүгүр кылып, бир жаныңды аз деп намаз менен нурлук. Жүздө болсо балдарың, биз жаманды салбагын, жууркандашың, өмүрлүк жолдошуңдан калбагын. Дайым жолдошторубуз аман болсун. Байтыда бир Сарногоевдун бир жакшы ыры бар. О, аялдар, сулуусуңар өмүрдүн. Суктандырып, сулуу, суктандырып сүйдүргөн, кайда болсо эриш аркап жүргөн, аман болсун эркегиңе бир жүргөн. Дайым эркектерибиз аман болсун. Ушинтип эриш аркап жүрө берели, дайым тынчтык болсун. Болду, эми өзүбүз үчүн жашай берели. Балдарыбыз үйлө жайлап окуйбуз. Ушинтип күндөрүбүз эй, сен ким элең деп бири бирибизди тааныбай калганча жүрө берели. Өзүнчө философия. Ошондо дагы сезип турам, ушу жакыным окшойсуң деп. Өтө алжып калсак дагычы, ай жок, сен жакын адам экенсиң, курсташ деп айта албасак дагычы, бир кучактап алганга жарарбыз бири бирибизди. Сиер түшөт деген болот экен, бир туугандай болуп. Мен азыр эле алдым эле да. Алыңыз да, эже, алыңыз. Бүгүн Абдыразак байкенин үйүнө келип эс алып, азыр чыгып атабыз. Буюрса, эң сонун. Рахмат Абдыразак байкеге. Жакшы тосуп алды, жакшынакай эс алдык. Буюрса, азыр Падыш атага барабыз, анан ары Сары Челекке барабыз. Ошол жака барып түнөйт экенбиз. Эң сонун болот деп атам бүгүн. Жакшы барып. Маанай жакшы курсташтар, э? Сонун. Өмүрдөгү эсте каларлык бир күн болуп атат, күндөр. Укмуш, сонун. Ой. Эльмира сүйлөйт. Эльмира, мына сиз ошол жолдошуңуз менен турасыздар. Ушул күн кандай деп, кандай бир сезимдерди калтырып атат сиздер үчүн? Бир кандай ойду айтасыз? Баягы студенттик кезде, окуп жүргөндөгү сезимдер башка. Бүгүнкү биз мына 41 жылдан кийинки бул жолугушуу абдан бийик сезимдер болуп атат. Өтө бири бирибизди, курсташтардын өтө жакшы көрүү. Себеби эмне, биз окуп жүргөн кезде дагы бири бирибизде көңүлүбүз калып, урушуп же мындай болгон эмес да. Абдан мындай ынтымактуу бүткөн экенбиз. Ошо менин жүрөгүмдө бийик сезимде болуп атам. Абдан жакшы. Рахмат силерге да, кыздар. Атыра. А курстун күйөө баласы, атыңызды? Мен курсташтарым абдан жүрөгүм менен сүйөмүн, бийикке көкөлөтөмүн, тууганымдай көрөмүн, каяктык болуп да бөлбөймүн. Бактылуу болойлу, жакшылыктарга ынтымактуу болойлу. Жалаң эле тойлоруна небере чеберелердин көзү болуп жүрө берейин. Бул күндөр абдан жакшы бир маанай. Өтө биз үчүн өтө кызыктуу болуп атат. Дагы уланат. Улантабыз. Улантабыз, дагы улантабыз. Алчынбай аке, кандайсыз? Жакшы, өзүңүз тынчпы? Бир каалоо тилек айтып, оюңузду айтып койбойсузбу? Ушул күндөр кандай өтүп атат? Жакшы, өтө сонун. Жакшы. Баягы студент кездегиден айырмасы кайсы болуптур? Эми биздин курсташтардан. Ал эми ошол мезгилде жаш элек да, азыр бүтүп эме болуп калдык. Жакшы, өтө жакшы. Өзгөрүү бар бекен мүнөздөрүндө же баягыдай эле жаш кыздар, жигиттердей бекен? Жакшы, өзгөрүү бар. Эмнелерге жетишиптир деп ойлойсуз курсташтарыңыз? Эми эмне дейм, улгайып калып. Бала чакалуу, неберелүү болушту, чоң кесиптин ээси болушту. Өзүңүз жөнүндө айтсаңыз, каякта иштейсиз, канча балаңыз бар? Беш, эки уул, үч кызым бар. Мектеп иштейм, мектепте. Кайсы айылдын мектеби? Сары Тала айылы, Сары Тала деген айыл. Баткен районунда. Байбичеңиз эмне кесипте? Жок. Үйдө балдарды. Мына курсташтар менен жолугушуунун экинчи күнү уланып атат. Абдыразак агайдын үйүнө келип түнөдүк. Аябай сонун, маанайлар жакшы. Буюрса, азыр атактуу ыйык жерге, Падыш атага жөнөп жатабыз. Салам баарыңарга. Эме түштүктүк туугандарга жакшылык, күйөө балдардын атынан. Курсташтардын күйөө балдары. Күйөө балдардын сыйы экен да, э? Ооба, күйөө балдардын сыйы экен. Күйөө балдар молодцы. Рахмат. Эми мындай кылабыз: күйөө балдардын козусун күйөө баланын башынан жүктөйбүз. Все. Жакшы. Башынан кете бер. Бошодум. Эң кызыктуу күндөрдү баштан өткөрүп жатабыз, анткени бул күндөрдү көптөн бери ышанычтуу менен күтүп жатканбыз. Аллахым бүгүн ушул тилектерибизди орундатып, мына дем алып жана дем алууну буйруп, дем алып жатабыз. Баарыңарга бекем ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ошо бала бакыра менен тынч бололу, аман бололу. Ошол уул кыздардын сый урматын көрүп, бактылуу, дөөлөттүү карылыкты Аллахым насип кылган болсун. Бар болгула, бай болгула, аман болгула, урматтуу менин. Рахмат, Малика. Анан бул жерде бир суроо. Силерди көрө элек курсташтарыбыз да бар да, анан алар үчүн кызык болушу мүмкүн. Сиз азыр ушул тапта эмне менен алексиз, окууну бүткөндөн кийин каяка бардыңыз, кайсы кесиптин ээси болдуңуз, үй бүлө тууралуу дагы. Мен аты жөнүмдү тааныштырып кетейин адегенде. Менин атым Малика Азимова, Малика Маматисаковна. Азыркы күндө ошол окууну бүткөндөн бери кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп иштеп жатамын. Азыркы убакытта ошол Зуура Кайназарова атындагы орто мектепте кыргыз тилчи болуп иштеп жатамын. Эки, бир уул, бир кызым бар. Тилек, алдыңбы Үч миллиграмм? неберем бар. Бактылуу тайне. Жакшы, кут болсун, Кудай кут болсун. Келгиле бери. Адина, эми бир эскерүү кылалы. Ошол жатаканадагы жашоодон да, ошо Андижандан келген беш кыз бар деп бир чети сыймыктануу менен айтчубуз, алыс жактан да окуйт биздин окуу жайда дегендей кылыпчы. Анан ошол учурда силер үчүн кийин эскерип, мындай эстей келгенде кызыктуу күндөрүңөр кайсы болуптур? Биз жаңы эле келгенде ушундай бир баягы беш кыз 95-комнатага жайлашканбыз. Ошондо биздин алып келгенде Малика ким эле, баягы байке, Мелис байке менен. Малика. Эме. Беш кыз. Байке менен. Беш кыз. Жедигер. Жедигер Салаев. Жедигер Салаев байке бизди тосуп алып, Иманалиев деканатыбыз менен биргеликте бизди Иманалиев эмеге, 95-комнатага жайлаштырышкан. И биз биринчи келгенде ушунчалык, билбейм, эшик өзү култап алып отурчубуз. Өзүңөчө сүрдөп эле. Сүрдөгөндөн дагы биздин кичинекейибиз башкача болчу да. Анан келип, башка колубуздан бир кыз келиптир: «Ай, тазик берип койгулачы», — десе, биз тазик деп сүйлөчү эмеспиз да. Тазиктин дагы бирдеке сурайт деп эшикти култап алганбыз. Ошону да көп аябай эстейбиз. Анан шаарга, айылдан шаарга келип калганда эмеси башка. Анан бизди көчөдөн саат сурабасын деп, платочка менен сааттын үстүн байлап алып, эч ким сурабасын деп, өзүгө керек болгондо ачып карап. Баягы орусча жооп бериш кыйын да. Ошондой. Ал мезгилде орустар көп болчу, орусча сүйлөшчү мурдуктар. Бирок ал мезгилде шаар аябай башкача болгон, бүтүндөй башкача, азыр башкача. Мен ушундай курсташтарым менен бирге окуганыма, анан ошол Өзбекстандан келип, ушундай бир Фрунзе шаарында ушундай билим алганыма аябай сыймыктанам. Сиз ошондо азыр эмне кызматта болдуңуз эми ошол жылдар аралыгында? Мен ал жактан 86-жылы бүтүрүп келгенден кийин биз кайрадан чемоданды сүйрөп, анан айылга барып калдык. Айылга барып атабыз берген жигиттерге турмушка чыгып, анан ошол жерден ошол айылдык мектепте өзүм. Силерде кудалап деген бар да силерде? Кудалап деген бар. Ошол айылдык мектепте иштедим. Анан 96, 86-жылы ишке кирген болсом, анан 98-жылга чейин бала, төрт бала, беш баланы төрөп, декретке чыгып, кайра эс алып иштеп отуруп, анан эме, 96-жылы Өзбекстандын Шухрат медалын алдым. Кут болсун, жакшы. Республиканский окуучум бар эле, олимпиадада жеңип чыккандык. 96-жылы Шухрат медалы деген Өзбекстандын мындай президенттик медалын алдым. Анан Жакшы. 98-жылы ноябрдан баштап мектепте директор болуп иш алып бардым. Кийин ошол бойдон мен 20 жылга жакын мектепте жетекчилик иштеринде жүрдүм. Директор болуп, э? Директор болуп иштедим. Кайсы айыл, кайсы мектеп ошондо? Биз Андижан областы, Коргон Түбө районуна караштуу номер 31-орто мектепте директор болуп иштедим. Мектепте дагы ушундай коллективим аябай жакшы иштедик. Коллектив аябай сонун болчу. Кыргыз мектеп, кыргыз тилинде окутулат. Ошо мектепте иштеп. Өзбек тили да окутулат, э? Акырында кийинки мезгилдерде гана, бир 10 жылдын буягында өзбек класстарды ачтык. Ошондо параллельный болуп өзбек класс, кыргыз класс болуп, ага чейин накалай кыргыз тилинде окутчубуз, ошентип окутканбыз. Анан аны кийин пенсияга чыктым. Пенсияга чыккандан кийин зам директор болуп 3 жыл иштедим да, анан кийин анан бир жыл дем алгам. Азыр эс алуудасыз, э? Азыр эс алуудамын, Бишкекте отурам балдар менен бирге ошол. Канча небере бар ошондо сизде? Канча? Азыр 20га жакын небере бар. Жакшы, кудай куткарсын. Аябай мына кудай куткылсын, Жалал Абад жергесине келип түштүктүк курсташтарыбыз бизди сыйлап атат. Могу жерде Паш ата беле ушул жер? Кадыш ата, э? Кадыш ата деген касиеттүү жерге келип, ушул жерге бассейнге түшүп, аябай сонун эс алуучу жай экен, жерибиз жасалып атат, жаратылышы кооз экен. Абдан ыраазы болуп атабыз. Түштүктүк курсташтарыбызга терең ыраазычылык, көрбөгөн жерлерди көрсөттү. Анын үстүнө сагынып калган сагынычтарды таратып атабыз, группалаштар балалык кезге кайрылып жашарып атабыз ушул күндөрдү. Бир туугандар жолуккандай болуп, э? Бир туугандар жолуккандай болуп, жүрөгүбүзгө сүйүнчүбүз жүрөккө батпай атат да, абдан кубанычта болуп атабыз. Абдыразак байкенин ушу жана эжесине да рахмат, ушу сый да бул. Абдыразак байкенин эжеси атайын бизге алып келген таттууларды ичип атабыз. Эжеңиз дагы өмүрлүү, бактылуу болсун. Абдыразак байке могу өмүр сакчысы болуп иштептир эже дагы, эми бактылуу эне болуп, бала чакасы менен ден соолукта болсун. Сизге да рахмат, Абдыразак байкемдин алып келгендеринен ичип атабыз. Мына эжеси алып келиптир да. Сууга түшүп кичине, э, сууга түшүп сергип. Сонун күндөр өтүп атат. Каймада сүзгөндү кайдан үйрөндүң эле? Бассейнде. Ай, молодец. Нарындыктар сүзгөндү билбейт деп атышпайбы, сиз билесиз. Келдимге барыпчы, 1,5 миң сомго тренер алып үйрөндүм. Апей болот бекен үйрөнсө? Ооба, ушул возрастта үйрөндүм. Былтыр үйрөндүм да. 1,5 миң сом керек. Апей. Мындан бияка ушундай бассейн чоңдугу. Э? Сүзөсүң запросто. Анда биз деле үйрөнүп алсак болот экен, э? А мындан башка эмнелерди үйрөндүңүз жашооңузда? Баягы илгеркилердей болуп бассейн тренерлер монтип кыркат экен. Мэрге туруп эле андай кыласың, мындай кыласың деп үйрөтө берет экен. Ошо Эжеси бар турбайбы, э, бутуңду өйдө кыл, колуңду мындай. Жер жатып калган. Ошондойлорду үйрөтөт. Сууга чөгүп кетем деп коркпойсуң? Коркпойсуң. Үйрөнүп алгандан кийин, э? Анан силерге баарыңарга, сүзгөн билбегендерге баарыңарга айтып элем да. Ошондо Бишкектен эле үйрөнсө болот. Бишкектеги эле илгерки дельфин барсаңар арзан дагы, бассейни да жакшы да. Кайсы жери да бар, терең жери да бар. Анда чогуу баралы эмкиде, э? Пожалуйста, мен абонент алайын деп атам. Э? Абонент алсаң, бир айга күнү эртең менен барып бассейнге түшүп турасың. Анда курсташтардын кимиси болсо кайрылсын, э, чогулуп бир баралы, э, курсташтарда.